Үрегүлетинин Луньютагы сүбөң муньяктарга үрөктөн саңа сүйрөндөн бары түттөн ырттылар. Ол кудук дурубиятынан качыктак оголору үрөтти саңа федеральный ир дебилигер туухулар ибарын туунан кылгас болжоктак үрөк ыйтылдар. Сейли Екатерина Мосова кепсир. Мама тегими. Маша. Папа тегими. Евдокия Левина букурдук крачанары күннете жаныган такаяр үйретер. Хаз бидилерин дробиларын тургуттан көрөн, тустуунан неманан уһуяр. Республикадагы коррекционный осколага 200-ден такса үйрөнөчүлөх. Ону теңге Сулусчан уһуянга күнгө агыс крачан эби жарыкталан барар. Коррекционный балайды барата, истерге үйрөтөбүт, саңаларга үйрөтөбүт. Барата билимандык. Фонетическая ритмика на вибрастоллахпыт. Төрөгөттөн мөлтөх ахах доробиялах ого ханлык тосколунан үйрөнөктөн учутал болбакка анал хамыгыя көрөнүстөн баарар. Өскөтүн урут агыс солтун бирин ыйыр боллактарына быйылгыттан саңа федеральный ирдебилинен сүйбө агыс көрүңтөн каята ордук сүптөгөн чокедектактар. Допустим, ого истебет да, кухандык иштер или вообще истебетпит да. Очоңону программада один ден программа болот, общеобразовательный программа. Ну, для глухих людей. Он там ики ден вариант турбополана, а то уже такие то эрхаттардах, бытар быт, задержкала мыть, ден септа, икис вариант. Юз вариант ден олкини усе истеветн тахана, усе, допустим, умственно стали болана. Ты, допустим, то гос нарушение мар болана, чет вариант нах, ото талта вариант программа туроровт. Бирген уан агыс улуска анал камыгыя терилден дробетнин качыктаах оголору кемиттен кемигер көрөлдөр төрөпүттерге сүбелилер. Намга аспыт бирашчылыгар 200-ден такса огону бербелгелебиттер. Именно биги причинатын билбеп болакпычы бого туактан сылтан үйрөк программатын кыйбаты иде. Ол онун ырахаттары көрсөбүт, онун колубура консультация быгытынан эмие кайыбыт, сразу исключение курячыбыт сук, кимилерге консультация быгытынан толорон баран би обследование агытачыбыт. Анал камыгыяга уюлга үрөктөктөрө психиатрдар онтон да атын иделе аулеттер кирелер. Килнер этелдеринен келин булжыры ого элбете. Итерери тылы имиден хомутан жарык тыр иделе аулет тыгысыргер түптен үлөлөбөт. Логопедтерна агыяктар кистер болбата. Бу келин ханга же эдер оголор келенер элдер. Ойти ирече боетнен элбе хого катчыктанан итинтегейнен кыйын саңарбатын хутугар. Кени үрө карнаха мөлтүр. Уанна билен турар элбек мейдер көсөр. Дурубиятнан качыктак ого тең састыйлактын кытта бирге сылжан жогора сайдыргар хаз бирде осколага условия терилектеяк. Онтон кини билини сомсора анал камыгыя үлөтүттөн быгатчы тутулуктаак. Ол быгытынан кылгыс болжоктак үрөккө аугантан такса кийгелен. Саң килдерини иңен тогон жүйлөлөр. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Сахар Винте, Чекускай.